Ассалому алейкум. Амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 16 январь 2025 жыл. Ноокаттагы, буюрса, бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, буюрса, башка бирөөгө да көрүүгө себепчи болуп калыңыздар. Сиздерден лайк болсун, ал эми бизден болсо кызмат болсун. Бүгүн рубль кандай болуп калды экен, достор? Финансовый кредит банкта 0,847 экен, сатып алуу болсо 86,5, доллар 87,30, ал эми евро болсо 89,0 экен, казак теңгеси 0,115 экен. Буюрса, жакшы үмүттөбүз, бирге чыгат деген үмүттөбүз, буюрса, бирге чыгып калат. Погода, күн ачык, сонун болуп жатат. Кийинки Капитал банкта болсо рубль 0,84 экен, 0,84, сатып алуу болсо 0,87, евро 89,20, доллар 87,30, казак теңгеси 0,115 экен. Байчин банкта рубль болсо 0,841 экен, сатып алуу болсо 0,87, казак теңгеси болсо 0,120, доллар 87,30, ал эми евро болсо 89,30 экен. Достор, мына ушундай болуп жатат. Банктардын баардыгында почти бирдей эле экен. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.